Туруңар. Сүйлөңүз. Так, сүйлөңүз. Мына палвандар, мына бүгүн жакшы иш баштап атасыздар, өтө жакшы иш. Бул иш өтө кыйын уюштурушта, ушунчалык уюштуруп, ушунчалык берип атасыздар. Эң жакшы. Анан эмне дейбиз, ушу балдар жакшы, эсен аман, урушпай, талашпай, ынтымактуу болуп, эл журтка уят болбой, жакшы болуп, сак саламат улакты жакшы тартып, ойноп күлүп, жакшы келишиңер. Майли, балдар, баягы жигиттер, ушул ынтымак болуп ойногула. Ушул элдик оюн, эч качан ат үстүнөн түшпөгүлө, ат жалынан түшпөгүлө. Ушул улакты эч калтырбай чаап, бала чагыңар силердей палбан болуп улак чаап жүрсүн. Ынтымак болгула. Оор болсоң жердей бол, баарын чыдап көтөргөн, таза болсоң суудай бол, баарын жууп кетирген. Ушундай болуп ынтымак чапкыла. Көк асмандай бийиктик кылайын, көк деңиздей терең, көк арчадай кырчан кырчын өмүр калай. Болот ака улак чаап жүргөндө эч ким ала алган эмес. Басканды кайрычу. Кыйкырганды өчүрчү. Майли, балдар. Жакшы ниет кылып, эй балдар. Жакшы ниет кылып берип атасыңар. Баарың ниетиңе жеткиле, балдар. Жакшынакай ойноп, күлүп, эсен аман өткөрүп баарыңар. Ызы чуу болбой, бири-бириңи сыйлаган кишилерден болгула. Тайгара деп коет, тайгара 18ге бөлүнгөн менен бир мучундай болуп жүргүлө. Жакшынакай болуп, ынтымак болсоңор, любой иш бүтөт. Ынтымак болсоңор. Баарыбыз бир тууган. Бир туугандай болуп жүргүлө баары. Ким аксакалдардан дагы? Абдырахман аке. Абзал ака, Абдырахман ака. Эмес, эй балдар, мына бааты чыксын, кайран малдар деп, паланча деп, бул эмес, максат айтмакчы эмес. Бул кайрандын балдары, кайран эл дейт. Паланча деп айтпайт аны. Чын максат айтабыз. Аны тамаша, тамаша. Эми тамаша, эмне сөз жором болот, тамашалап. Ынтымак болгула, ырыскы болгула, кайран деп кайрандын аттары чыксын. Ушунча сыйлаган, акчалап сыйлаганга рахмат, миң мәртебе рахмат. Силер бизди сыйлап, силер Кудайым сыйлады. Аксакалдар. Жок, буну кичинекей көрүүнү. Аксакар гана да. Майли. Сүйлөп кеткен. Ынтымак улагы экен, жалпы жаштар садик ушу уюштурган балдарга рахмат. Ушу силер дагы тынч болгула, мынабу улак тынч өтүп кетсин, эч адамдын аттары мүдүрүлбөсүн, колунан күч кетпесин. Ушу силерге рахмат, ушунча элдин башын бириктирип, тайгыр боюнча аш берип, мына улак берип атасыңар. Ушул улагыңар тынч өтүп кетсин, силердин тилек максатыңар орундала берсин, балдарым. Омин, тынч болгула. Ага жерде токтобойт. Аша берсин, улак чаап, колуңардан каруу.